Ассалам алейкум, Бактияр, кандай, жакшыбы? Жалпы Сахалиндегилерге салам айт. Кандай жүрөсүң? Бактияр, маякта өкүл уулум бар экен, Азамат деген. Анан ошол Азамат: «Байке, Бактияр деген өкүл атам бар Сахалинде, ошол кишиге бир белек кылайын дедим эле», — деп атпайбы. Анан белегиңизди жакшыракы туруп ачалы коробкасын. Биз болсо Кыргызстанда, сиз Сахалинде акчаны болсо жыйнай бериңиз, биз болсо Кыргызстандын өндүрүшүн алдыга жылдыра беребиз. Мына, Бактияр, бисмилля деп ачканда, сиздин заказ, кудай буюрса, сиздин заказ мына дап-даяр болду. Азамат заказ берди: «Атама бир жакшы бут кийимиңизден бериңиз, байке, белек кылып салып ийейин, Сахалинде жакшынакай болуп туруп кийип жүрсүн», — дегенден, мына, кудай буюрса, размери 44 экен, размер 44 экен. Кудай буюрса, ушундай өкүл ата болуп аман эсен жүрө бериңиз. Кайда болбосун, өкүл балдарыңыз көп болсун, өз уулдарыңыз да көп болсун. Демек, мындай, Бактияр, сыйга татыктуу адам экенсиз да. Өкүл балдарыңыздан бери моундай белек кылып аткандан кийин, бул жөн адам эмес да, баарына кызмат өткөн, сыйы өткөн адам да. Аман болуңуз, келинчегиңиз менен өкүл ата, өкүл апа болуп, ошолордун бир моундай жакшынакай белектерин кабыл алып жүрө бериңиз. Ал эми Азамат кыргыз өндүрүшүн колдоп, өкүл атаңызга моундай бир жакшы белек кылып коеюн деп, атаңызды тойлоп, ушинтип турганыңызга мен ыраазы болуп турам. Өкүл ата, өкүл баланын колдору бекем болсун.